Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Мирмахмутов айылдык аймагындагы ушу Беш Тал айылынан, достор. Беш Талдан бүгүнкү чыгарылышта Хамидулладан бир аттын чоңу чыгат, достор. Алдыңыздарда турган тору кашканын сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу аттын ээси ушул Хамидулла казак бир өзү толугураак маалыматын берет. Сиздер менен чогуу көрөт экенбиз. Хамидулла, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч, тынч. Атты сатууга чыгардың? Ооба, чыгардык, эке. Келишкен тору кашка, а? Тору кашка. Жаш тууралуу айтчы эми, Хамидулла. Жашы 6 жашар, эке. 6 жаш. Россиядан келген. Келгениге бир 4 ойча болуп калды. А, жаңы үйрөнчү экен да ошондо, а? Жаңы үйрөнчү, эке. Кийин үйрөтүп, жол курларын үйрөтүп. Жолун үйрөтүп, мени үйрөтүп койдуңар. Улак көрдү, көрө элек. Улак көрө элек али. Улак көрө элек. Ана сууту да келе элек деген, сууту келе элек. А, суут келди, суут таяр болуп калды. Эми улаларга үйрөтсө болот. Үйрөтсө болот. Сууту келди, келе элекпи? Келди, келди. А, келдиби? Жабарла. Жашы 6 жаш, а? Жашы 6 жаш. Үч асый. Бою эм бийик экен, көрүң. Бою да бийик экен, жаныбар. Бою 1.70ке өлчө болот эле. Жок. А, болду. Бою 1.70ке кеңири өлчөп алсаңыздар болот экен. Кеңири текшерип алып, келип Таза. өлчөп, каалагандай метр менен Ооба. тартсаңыздар болот экен. Казыктар тазабы? Таза, эке. Ат жоошпу, жаныбар? Таза. Жоош коет, жоош. Өтө. Жооштугу жоош экен, а? Кармаганга. Анан үйүргө койсо кандай болот эми? Үйрүнү Жарайбы? билбейм, аке, буну. Ошо бизге ошо Россиядан келген үйүр пүйүрдөн каларын. Айда, айда, Жумадыл, айдачы. Атка тарбия керек экен да. Дагы кичине тарбия керек. Тарбия керек экен. Улакка үйрөтүш керек экен. Анан палбаны бир келише турган, келишсе бир чаап салат экен, достор, атты. Жакшы. Ден соолугу жакшы, а? Ден соолугу таза. Жеп. Жеп ичинде айып жок, а? Айып жок, аке. Айып жок. Кайманаты кандай эми мурун? Кайманатын билбейм, али кайманат коймадык. Алган адам коет. Койгон адам коет. Коюп алса болот, а? Өздөрү каалагандай. Өзү каалагандай кылып койсо болот. Жеп ичи баары жакшы. Ооба, жакшы. Баасын айтабыз эми, а, Хамидулла? Баасын, аке, 6500 доллар. А, 6500 доллар. 6500 доллар. А, кое берер, кое берер, жандар, мына. Сууту келген. Сапса болот экен. Чаап көрсөтсө болот экен кеңири. Жакшы. Дагы бир кое берер, а, катуу кое берер. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Жакшы, жакшы. Аттын аягы жеңил, достор. Өзүнүн чоңдугуна, бою бийиктигине салыштырмалуу ат жеңил ат. Мына, көрдүңүздөр. 6500 доллар, а, Хамидулла? 500 доллар, аке. Кеми бар, а? Кеми бар, сүйлөш. Дагы жылоосун көрчү. Ha, болду. Ат. Атты кеңири көрсөңүздөр болот экен. Аттын тарбиясы дагы уже келип эле калган. Эми палбаны келиш керек экен да, Хамидулла, а? Энди мунун улагын үйрөтүш керек да. Улак үйрөтүш керек. Кылып үйрөт, улак үйрөтүп алат да. Үйрөтүп алат. Ооба. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Аттын баасы айтылды. Жеринен көрүп, соодалашып, минип көрүп алсаңыздар болот. Үйүргө койсоңуздар дагы, Кудай кааласа, бир жакшы чоң ат, чоң кулундар, жакшы кулундар түшөт, сындуу кулундар түшөт. Атты жеринен көрүңүздөр, мына. Мына. Ким боласың, көкөсүлөрүн көрөсүң. Жакшы. Така эски экен, а, бираз, а? А, так эле болду. Эски, эски така экен. Анда, Хамидулла, соодаңы берсин, укам. Жакшы клиенттер келсин. А, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Алдыңыздарда тору кашка бир кое берип кой кетти ушу менен. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.